күчтү мен камакка түшкөн жокмун. Түшпөйм деп ойлойм. Түшсөм дагы, түшпөсөм дагы ушул манере манга айтпайм. Анткени Сталин айткандай кылмыш козголгону боюнча чуулдатты. Экинчисинде Осман Алиев деген борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү моонтип СИК муждат согласа на респект назарына деп чоң комментарий берди. Бул экинчи баш болуп эсептелинет. Мен ушулар боюнча кыскача сиздерге билдирип коеюн дедим. Кылмыш козгоо менен же камак алуу менен деп мени коркута албайт. Мен мындайын далайынан өткөн отуруп да чыккам. Адамдарды кемеп керек болсо камап да көргөм, өзүн чыгарып да көргөм, бошотуп да көргөм, сурап берип да көргөм, жабырлаган жолуп да көргөм. Менде баардык статус бар. Корко турган эч нерсе жок. Колумда таса, совестимде таса, Кудай алдында, абий алдында бирөөдүн же бир жер, бир метр квадрат жери же бир сом байлыгын тартып алган эмесмин. Бирөөдүн менчигин алган эмесмин. Андай жок, Кудай алдында бет жазамын. Ошондуктан корко турган эч нерсе жок. Калп айтты деген статья менен мага иш козголду. Бул 330 беренеде уголовный кодексте. Атайлап калп айтканда деген күбөнүн атайлап калп айтылышы боюнча деп кылмыш иши козголду. Же ата мекен партиясынын лидерлери Дүйшөнкул Чотонов, Өмүрбек Текебаевтардын сотунда күбө катары чакырылган Бекназаров сотто калп айтты. Атайлап калп айтты деген статья менен мага кылмыш козголуптур. Мен сайттан, журналисттерден гана угуп атам бул кабарды. Мага расмий түрдө СМБдан же прокуратурадан сага каршы иш козголду деп ушул убакка чейин айта элек. Ошон үчүн силер аркылуу кайрылып коет эле өкүлдөрү турса, айрыкча тиги Адил Сегизбаевдин айтып койбойсуңар, бой жоруктук адамгерчилик кылып сага иш козголду деп жок дегенде мага эле официально айтыл элек. Бирок раз ушунчалык расмий айтылгандан кийин козголгону чынбы жалганбы билбей туруп мен дагы комментарий берип коеюн. Бул статья ошол жанагы биздин монтаж деп Ташиев экөөбүздүн сүйлөшүп атканыбыз боюнча козголгону же Ыркынова менен мени сүйлөшүп аткан факты боюнча козголгону, анан Ыркынованын арызы менен иш козголду дегени юридикалык жактан, укуктук жактан негизсиз. Ыркынова Текебаев менен Чотоновдун ишинде эч ким эмес. Менин көрсөтмөм анын кайсы бир укугуна же бир кандайдыр бир нерсесинде эч кандай зыян алып келген жок. Экинчиден, менин көрсөтмөм Текебаевдин же Чотоновдун өкүмүнө чыгарылган өкүмүнө эч кандай таасир да берген жок, эске да алынган жок. Эгерде менин көрсөтмөм жалган, ошол менин жалган көрсөтмөм эске алынса, анда Текебаев акталып кетсе мага кылмыш козголсо болот эле. Текебаев акталган жок, Чотонов да акталган жок. Ошондуктан менин көрсөтмөм эч кимге кереги жок көрсөтмөм бүгүн мен өзүмө каршы колдонулуп атканда мен таң калып атам. Бул анча мынча юристтер болсо ошолорго айтып коеюн деген нерсем. Бул кыргыз сот адилеттигинин тарыхында жалган көрсөтмө бер деп кимдир бирөөдү жоопко тартуу боло элек. Тем более мага окшогон президенттикке талапкерди. И президенттикке талапкерге мунугундай күбөлүк берип алып кандидат деген, андан кийин кайра аны шылдыңдаг асып кылмыш иш козголуу факты да болгон эмес. Бул дүйнө жүзүндө да болбосо керек. Анткени президенттикке талапкер мамлекеттин баягы өзгөчө коргоосуна алынат. Шайлоо бүткөнгө чейин мага кылмыш иш козголбойт, жоопко тартылбайт, камакка алынбайм. Ага карабай бирок кылмыш иш козгоп койду. Бул дагы азыркы 7 жылдан берки Атамбаевдин жанагы жасалма токулма иштерине дагы бир иш кошулду деген нерсе. Атамбаевдин доорундагы таң кала турган тири баягы шумдуктуу иштердин бири ушу менин ишим менен токулду. Бул эмнеден кабар берет? Бул Атамбаевдин командасы
жанагы СМБнын башчысы тергөө иштерин жүргүзүп аткан Адил Сегизбаев бывший журналист деп коелу, юридикалык жагынан сабатсыздыгы, ал эми анын катчысы болуп жүргөн Жолдубаев айымдын тег эле сабатсыздыгы. Жок дегенде муну юрфактын 3-чү, 2-чү класстын 2-чү курсунун студенттери эле айтпай коёюн, муну закондо мындайга кантип иш козгойбуз деп. Ошондуктан мен ойлойм, раз ошолор ушундай иш козгоп, анан мамлекеттик телеканалдар аркылуу ызычуу кылып атканына караганда, мунун башында азыркы ажообуз президентибиз Атамбаев өзү турат. Өзү кызыктар, өзү тынбай айтып келатат, мен көптөрдү ала кетем, эч кимди калтырбайм, күзгө чейин дагы тоноюм, анан жок кылам, бардыгын ушул жалгыз эле калам историяда деп. Мына ошол саясатынын уландысы болсо керек. Өткөн жылы да бир жерде Текебаевди иш козгогондо мактанган жери бар, булар прессаларга чыккан. Эми экөө калды, апичиси менен үкөсү калат, ошол экөөн камап койсом силер таң калбагыла деп мактанган сөзү бар. Мисканбаевден сурасаңар айтып берет болуш керек. Жана Мисканбаев деген депутат бар эле го. То есть Атамбаевдин жанагындай доорундагы өзүнүн тири шумдуктай жанагы саясаттарынын бири бул мага иш козголгон. Эми Осмоналиев юрист доктор, юридикалык илиминин докторунун берген мунугу комментариясы боюнча дагы кичине айтып коеюн. Осмоналиев всег может дать согласие на арест Бекназарова дейт. Ушуга комментария берерде мен кыргызчасын окуп коеюн. Менин жанагы статус иммунитетим бар статьяны окуп коеюн. Кылмыш жасаган жеринде кармалган учурларды кошпогондо, кылмыш жасаган учурларды кошпогондо, эгерде мен адам өлтүрүп атсам келип кармоо алса, да мага иш козгойт. Катталган талапкер шайлоо комиссиясы тарабынан шайлоонун натыйжалары расмий жарыялаган күнгө чейин борбордук шайлоо комиссиясынын макулдугусуз сот тартибинде салынуучу кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылышы, кармалышы, камакка алынышы же администрациялык жаза чараларына тартылышы мүмкүн эмес. Кылмыш жаза ишин козгоо талапкердин шайлануу укугун дагы кайталап коеюн. Кылмыш жаза ишин козгоо талапкердин шайлануу укугун ишке ашыруусуна тыюу салуу үчүн негиз болуп саналбайт. Тоз кылмыш козголгондо дагы мени эл менен жолугууга, желди кыдырууга бөгөт кое албайт, арестке ала албайт деген сөз. Бирок ага карабай да доктор, юридикалык илимдин доктору менин кайрат иним мынтип айтып атат. Биз согласие берип коюшубуз мүмкүн деп. Да, борбордук бул жерде статьяда бар, борбордук шайлоо комиссиясынын макулдугусуз деп. Соттордо салынышы, кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылышы, кармалышы, камакка алынышы жазылса да. Бирок бул жерде жок да. Алар кыш кылмыш козгоого макулдук берет деген. Ошондуктан мен ойлойм, менде ушундай иммунитетим бардыгына карабай Осмоналиев мынтип айтып атат. Биринчиси, мен баарын окубайын, биринчи мен ага жооп берип коеюн деп атам. Преданный огласка, то есть Кирилл Степанюка. Барбы Кирилл Степанюк? Кирилл барбы ушул жерде? Менин эски досум. Так, Кирилл мынтип жазыптыр. Преданный согласие факты того, что Бекназаров сознательно врал на суде, покрывая коррупционеров. Кириллге ким берди аларды коррупционер деп атаганга? Али Текебаев менен Чотоптун кылмыш иши өкүмү күчүнө кире элек. Аны эч ким коррупционер деп айтканга укугу жок. Кече Атамбаев тиги Келдибековду коррупционер деп атаганга окшогондой эле. Келдибеков дагы пенсионерлердин соцфонд боюнча коррупция статьясы менен соттолгон жок, акталды наоборот. А президент айтып атат он коррупционер деп. Бул да ошол сыяктуу Текебаевдин али күчүнө кире элек өкүм боюнча коррупционер деп атаганга Кириллге эч ким укук берилген жок. Текебаев азыр Кирилл Степаниевди сот көрсө жөндөтүп атат. Экинчиси, закон о вмешательстве членов партии Атамекен в деятельность сотовой компании. Кайдан билет экен Атамекендин башчылары сотовой компания Мегакомдун иш чараларына кийлигишкенин? Тергөөчү экен ал, сот бекен. Андай факт боюнча сот болгон жок. Сот болгону болду, сен Маяевскийге, Модинге жолуккансың деп эле. Ошодон акча алгансың деп. Сотовой компаниянын иш аракеттерине кийлигишкен деген статья менен соттолгон жок. Мени Кирилл Юкан муну каяктан алып атат? Түшүнбөйм. Дагы
создавшуюся ситуацию с учетом того, что Бекназаров официально зарегистрирован как кандидат в президента Кыргызстана, в интервью «Вечерний Бишкек» прокомментировал член доктор политических наук профессор Кайрат Осмоналиев. И Осмоналиев айтып атат бул жерде. Однако, өйдөгүн айтып келет, да, ал арестке тартылбайт, кылмыш жолуна тартылбайт, тиги бул деп айтып келет дагы. Анан Кайрат иним айтып аткан кербези. Однако, если правоохранительные органы обратятся соответствующим запросом в Центр избиркома о даче согласия на привлечение уголовной ответственности или на арест кандидата, СИК рассмотрит этот вопрос и может дать согласие на согласно час 10 статьи 21 Конституционного закона. Образно говоря, зарегистрированные кандидаты находятся под защитой Центр избиркома. Однако СИК вряд ли будут их адвокатом. Если запрос надлежащим образом обоснован, такие вещи могут быть приняты на основании голосования членов комиссии. В случае с Бекназаровым, вот Конглингер Душейка Брайндоватом, Бекназаровым полномочно прогнозировать такую ситуацию. То есть он лозину мне здесь найти пойду же. Мне сюсюс ал, хамака алынсын да бередеген да. Мына ушундай алдын ала өзүнүн пикирин билдирген үчүн сорон кылууга деген конституциялык соттон кеткен. Билесиңер. Осмоналиевке ким укук берди алдын ала эле ушундай биз күтүп атабыз ошондой прогнозду деп айтканга. Значит, бул бийликтин заказы. Ошондой деп интервью бер деген. Экинчиси таң калтырып аткандагы. Да, суроо берип атат. Обратился к таким запросам в СИК, следственные органы ДСА, а лайт в этот. Уголовное дело по лжесвидетельству возбуждено, имеется наличие результата фоноскопической экспертизы, которая является главным доказательством этого дела. И говорит, ал доктор наук, белгили юрист, очень твой тоса, башка юрист, ремни, давайте. Эч вакта экспертизанын кортундусу главный доказательство болбойт. Ал косвенный доказательство болот. Экспертиза да, Бекназаровдун үйүнө окшош деп гана берет. Бекназаровдуку деп так бербейт. Любой экспертиза да, возможно, ошо үйү деп эле берет. Ошон үчүн уголовный процессуалдык кодексте экспертизанын заключениеси бул косвенный доказательство. Кайрат Осмоналиев доктор юридикада ушуну билбесе кантип ушинтип интервью берип атат? Да, мен билем ал. Теория боюнча доктор, бирок живой бир адамды жоопко тартып же бирөөнү допрос кылган юрист эмес. Ошондуктан, наверное, ушинтип айтып атса керек. Результаты жана главным доказательством этом дела. Экспертизанын кортундусу еще башка далилдер менен далилденгенде гана сот аны эске алып ошону эске алат. Эгер башка далилдер менен эске алынбаса, ал далил болуп эсептелинбейт. Экинчиси, дело за малым дейт. Главный бүттү деп атат. Дело за малым дейт. Провести допрос имеющих отношение к этому делу лист очной ставки и все дейт. То есть, рыкнуло менен эле Бекназаровду же ташыйт менен эле Бекназаровду очной ставка кылып коебуз, болду жагамай беребиз деген сөз. Кандай очной ставка болот, кандай сөздөр айтылат, ал түшүнүктүү да. Ошончо аракет кылып, жанталашып, ошолорду жазтырып, монтаждап аткан кишилер эми мына очной ставкада бир нерсе деп сүйлөй алат беле. Сүйлөй алат. Дальше. Вряд ли указанного кандидата будут задерживать или арестовать, но рано или поздно привлекут к уголовной ответственности. Юридическому смыслу следователь будут выносить постановление о привлечении его качества обвиняемого. Стандартный срок следствия дает 2 месяца. Будет это тура, это тура, о, эка. Но при наличии достаточной доказательной базы, в данном случае, в селем она уже есть, можно и не тянуть процессуальный срок. Вот. Зачем тянуть дейт? Муну отургузуш керек деп атат. Мына Осмоналиевдин берген комментариясы. Төртүнчү дагы бир көңүл була турган нерсеси, вместе тем, таким иммунитеттен злоупотребляет, прикрывается недопустимо. Бирде башында суроо берип атат. Вот Өмүрбек Текебаев, Канат Исаев, ушинтип иммунитет алам прикрывайся этим деп качты деп анан мага суроо атат. Бул айтып атат ошондой. Жок, урматтуу туугандар. Мен никогда кылмыш жасасам дагы, кылмыш жасабасам дагы, күнөөлөсөм дагы, күнөөлөбөсөм дагы эч убакта бирөөдөн качкан киши эмесмин. Качан мен жөнүндө мага пас берсе дайым ушул жерге келип ответ берип жүрөм. Ушул мегакомго байланыштуу акыркы убакта 3-жолу келип
пресс-конференция берип атам. Үчүнчү жолу алар мага пас берди. Биринчисинде Атамбаев пас берди, Отунбаев экөө жооп берсин деп. Мен келип жооп бердим. Экинчиси Салянов азаттыкка чыгып пас берди, ага да жооп бердим. Мына үчүнчүсүндө иш козголду, дагы жооп берип атам. Мен иммунитеттен коркпойм. Мен түрмөдө жатып деле шайлоочулар менен жолуга алам. Иш шайлоочулар менен түрмөдө жатсам деле билет, мен ачыкта жүрсөм деле билет. Бектазаров ким экенин 2000-чи жылдан бери Кыргызстандын эли эмес, дүйнө жүзү жакшы билет. Бардык нерсе Бектазаровдон башталган деп жүрөсүңөр. Дагы бир нерсе менден башталган турат азыр. Акаевди шүткөн, камап коюп эле жок кылабыз деген. Осман Акын тиги Карып кулуу Жумалиев баш болуп. Результат эмне болуп бүткөнүн мен ошол Атамбаевдин эсине салып коет элем. От менен ойногула. Бул эми силерге мен эми мындай деп жооп берейин. Дальше. Эгерде ушул статья менен сиз чыныле калпайттыңызбы деген суроо болот да. Урматтуу журналисттер, силер аркылуу да Кыргызстандын калкына да айтып коеюн. Мени кошумча күбө катары чакырды. Актоочу тарап, Текебаевдин адвокаты мага болгон 3 суроо берилди. Модин менен Маевский Текебаевдер менен жолукканда көрдүң беле деп. Мен айттым көргөн жокмун деп. Экинчи 13-чү күндө Текебаевди көрдүң беле каякта болгон деп. Мен айттым мен түштүккө кетип аткам, бир жолу көргөн, башка көргөн жокмун деп. Үчүнчүсү Мегакомдо ушул акцияларын 49-51% процент кылганда Текебаевдин кандай тиешеси бар? Мен айттым Текебаевдин тиешеси жок, аны мен улутташтырган, менин тиешем бар дедим. Ушул показанияны мен кайсы тиги дүйнөдө болсо да айтам. Деген шайтан, деген жаналгычтын алдында да айтам. Мен калып айткан жокмун. Эгерде ушул менин айткан показаниям Бектазаров туура эмес айтты, Текебаев менен Модин жолусу Маевский жолугуп атканда мен көргөм Бектазаров жанында болчу, оң калып айтып атат деген күбө барбы азыр? Уктуңарбы? Жок да андай күбө көрүп турган. Менин көрсөткөндү жокко чыгарган күбө жок да иштин ичинде. Эч ким айта албайт да аны. Соттун өкүмүндө да ал жокко чыгарылган жок да. Просто коргоп атат, биз аны эске албайбыз деп койду. То есть биздикин эске да алынган жок. Эске алынбаган күбөнү анан мени эмнеге калып айтты деп кайра иш козго. Мени көрсөтмөм эске алынбаса. Анан аны кайра эми үчүн бир уголовный иштин өкүмү чыгарганга бир таасир этип турган көрсөтмөдөй кылып анан кайра иш козгоп атат. Менин көрсөтмөм уголовный иштин өкүмү чыкканга эч кандай таасир тийген жок. Аны Текебаев да айтты. Анын көрсөтмөсүнөн пайда деле алган жокмун. Бул биринчиси. Экинчиси, да менин көрсөтмөм ошол иштин өкүмдүн чыгарышына түздөн түз влиять этиш керек мени жоопко тартыш үчүн. Андай жок да. Влиять эткен жок да эч нерсеге. Текебаев жазасын алып атат да. Да Маевскийге жолуккан, Модинге жолуккан, анан акча алган деп туруп камады да аны. Анда мен өткөндө экинчи пресс конференцияда айттым эле. Да менин калп айттым дегеним башка нерсе да. Мүмкүн деп. Эгер болсо мүмкүн башка да. Мен сотто ачуу чындыкты айта албай калдым деп. Ушул жерде айттым эле азаттыктын меси келгенде. Ал ачуу чындык мына бүгүн күндөн күн сайын далилденип атат. Ошондо ачуу чындыкты айттым эле. 7 жылдан бери ошол ишти ким канаттай келатат деп. Коррупция так ошол жерде. Эгер Текебаев Чотонов экөө Маевскийден акча алып ушуда сага Мегакомду алып беребиз десе, бул көп болсо алдамчылык болот. Көп болсо эгер ошондой болгон болсо. Ну бул коррупция болбойт. А коррупция деп ушул убакка чейин россиялык компаниянын менчигин тартып алган адамдарды ирейдер деп жоопко тарттырбай отурганы 7 жылдан бери. Соттук ишти караттырбай отурганы. Ошон үчүн мына Елисеев бүгүн кутуруп атат Европада. Мага кечээ күнү булар иш козгоду. Европадан Елисеев иш козготту. Урматтуу журналисттер, ушул жерде окшоштук жокпу? Бул случайный эмеспи? Мүмкүн биздин бийлик менен Елисеев келишип алып, сен Европага бер, биз бияктан иш козгойбуз деген жокпу? Изилдеп көрбөйсүңөрбү силер ушуну? Мына окугула Елисеев айтып атат тынбай соцсеттерде. Мен Бектазаровду сотко бердим, процесс жүрүп атат деп. И ал 10-чу жылда мени Первомайский сотко берген. Менин менчиктеримди Бектазаров кылмыш козготуп, насилине тартып алып атат деп. Бүгүн дагы мен ушул жерде айтып атам, бай Елисеев Максим
Ушуга окшогон 17 адамдын кылмышы турат. Российский компаниядан рейдерлик кылып тартып алган 2008. Ошол иш боюнча факт козголду. Тергөө аныкталды. Бүгүн сот органдары ошого точко коюш керек эле да. Элисеев эгер рейдерлик кылса, аны жоопко тартып, сен рейдерлик кылыпсың деп. Ал эми жанагы мүлктү эсине кайтарып бериш керек эле. Эгер рейдерлик Максим менен Элисеев рейдерлик кылбаса, анда аны актап ошол мегакомду кайра Элисеевке бериш керек эле да. Муну сот коет да. Муну мен карматып отурган жокмун да 7 жылдан бери. Эмне үчүн бүгүнкү бийлик 7 жылдан бери кармап отурат? Мына ушул жерде коррупция деп мен айтып атам. Мына ушуну мен сотто айта албай койдум. Сот мага берген жок мүмкүнчүлүк айтайын десем. Бул иш өзүнчө иш айтпаңыз деп. Попытка кылдым. Ну бирок Текебаевтардын иши да айтып коеюн. Жана Кыркыдоо менен жолукканда да айтып атам. Бул менин бул айтып аткан сөздөрүм ойлоп аласыңар кече эле чыкты деп. Кыркыновага ушул жерде рахмат айтып атам. Мен унчукпай коюуга укугум жок деп 12 жылы китеп жазсам эч ким көңүл бурган эмес. Ушул фактылар жазылган. 15 жыл унчукпай коюуга укугум жок деп 2 китеп жаздым. Ушулардын баары жазылган. Окуган жок эч ким көңүл бурган жок. 15 жылы мен кыргызмын деген 2 томдук китеп жаздым. Ошол жерде бүт жаздым Атамбаевдин кылган иштерди. Тоожушулуу сөздөр айтылган. Ошондо айтып атам 7 жылдан бери ушу мегаком каралбай сот деп атат. Ким муну үстүндө контролдоп турат? Анан эле Рыкынова бир күнү тигип жаздырып койсо да мынакей баарыңар чубулдап иш козгонго чейин кетти. Ошон үчүн Рыкыновага рахмат. Мурда эле сен интервью алып койсоң болмок экен. Баары окумак экен менин китебим. Ушул айтылган сөздөрдү мен ушул убакка чейин айтып келатам. Атамбаевдин өзүн 12 жылы колуна тапшырып атам. Ай, ошондо 2.5 жыл болгон экен. 2.5 жыл болуп атат. Каратып точко коюп койбойсуңбу? Элишеев менен Максим рейдер болсо рейдер деп сотто, рейдер болбосо акта дагы аларга кайтарып берейм иш устуларын деп. Ну бүгүн түшүнүктүү болуп калды. Элишеевке кайтарып берейин десе элден уят болот. Российский компанияга жол бербейт. Эл аралык соттун чечими бар. Жок, ага, соттотуп туруп Максим менен Элишеевди рейдерлик кылган деп соттотуп туруп российский компанияга кайтарып берейин десе бир нерсеси бар да. Болбосо эмнеге аны каратпайт? И бүгүн экөө тең интерести, экөө тең мага каршы иш козготуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул жерде бул иштин козголушуна так ошол 7 жылдан бери ошол кылмыш ишти ким каратпай келсе, кимдер каратпай келсе так ошол адамдар кызыктар. Алар рейдер деп Максим менен Элишеевди каматкысы келбеген адамдар. Российский компанияга менчиктин ээсине менчигин кайтарып бергиси келбеген жаңы рейдерлер. Мына ошонун кесепетинен өгүн айттым эле. Бүгүн өлкөбүздүн башына силерди менин башыбызга налог төлөөчүлөрдүн башына 200 миллион иски берилди. 200 миллион доллар. Мына биз ошону төлөйбүз деп. Кимдин айынан биз 200 миллион төлөйбүз? Мен ачык эле айтып коеюн. Эмне үчүн мен Атамбаевка жек көрүнүп келатам? Мен ушундай 2010 жылдан бери 2005 жылы Бакиев кылган адатты ошол Айдар Акаевтардын менчиктерин ирейдерлик кылган жолго 2010 жылда дагы убактылуу өкмөттүн бир топ мүчөлөрү ошондой жолго түшөбүз деген. Мен ошого жол берген жокмун. Вот мен главный Атамбаевка күнөөкөр, ага баягы душман болгонумун себеби ошол. Ошого чейин экөөбүз 6000 ишкен дос, 10 жылдан бери экөөбүз душман. Душмандыгыбыздын себеби так ушул маселеде, ушул мегакомго окшогон нерселерде. Мен өткөндө айттым эле, мегакомду 49 улутташтырып эмне кыласың? Андан көрө давай велүү албайлыбы деген ондогон адамдар келген деп. Бирок биз ага жол берген жокпуз, мамлекетке алып койдук деп айттым эле. Бүгүн ошону дагы кайталап коеюн. Ошонун ичинде убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү да кайрылган. Ошонун бири Атамбаев да болгон. Ушуну эмне кылабыз, ушуну давай эмне кылабыз андан көрө деп. Бирок биз ошол кылмышка, ирейдерликке жол берген жокпуз да. Ондогон кишилердин баарын аттырып бердик да, кылган жокпуз. Жок, сот чечсин, сот эмне десе сот точко койсун деп. Бул мыйзамдын талабы, конституциянын талабы. То есть биз кыргыз мамлекетин ирейдер мамлекет кылган жокпуз. Бирок мен кеткенден кийин декабрь айында кеткенден баштап 11 жылдан бери бардыгы токтоп калбадыбы? Ошонун кесепетине мына мегаком боюнча 200 миллион Кыргызстандын элине келген жатса карз, 15 жылы 11 миллион аткем үчүн келдиби? Оторбаев 11 миллион доллар төлөп бердиби?
тозушундай аккеменин ишин каратпай о түркиялык эниже деген аферисттин кызыкчылыгын коргоп орто элди сарымсакыптан аккемени тартып алып анан тигинин рискин канааттандырып 11 миллион мамлекеттин акчасын төлөп берди. А кылмыш иш международный розыскада жүргөн адамдын кызыкчылыгын коргоп кыргызстандын президенти кыргызстандын бийлиги кыргызстандын кызыкчылыгын коргойбу же чет өлкөдө жүргөн эниже элисеевке окшогондордун коргойбу? Бул бир факт. Экинчи факт, 38 миллион Русгидрого касып алып атабыз. Мине анда мен кылдымбы? Ким кылды муну? Мына азыр ким төлөп берет аны? Экинчи чакан кестерди деген о чекиялык нерсе төлөп берет экен. Келип келип бул элдин үстүнө жүктөлүп аткан карызбы? Бул кимдин кесепетинен? Ким буга күнөөлүү? Бир эле адам күнөөлүү. Ойлонбой келишим койгон үчүн, ойлонбой кайра денонсация кылган үчүн, эми үчүн Кыргызстан эл аны төлөш керек экен. Үчүнчүсү, дагы бир фактын айтып коеюн. Кумтөр 7 жылдан бери коррупциялык схема менен Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында келишим түзүлгөн деп ушул Атамбаевдин жогорку кеңеши, эки жогорку кеңеши, мамлекеттик комиссия сарыйып башталгандан заключение чыгарды. Бул коррупциялык схема экен деп Акаевден бери баарын жоопко тартыш керек деди. Салянова анча мынча министрлерди Абилдаев Осмоновдорду сурак кылды дагы стечением срок давности деп кыскартты. А эмне үчүн ошону денонсация кылбайт 7 жылдан бери? 7 жылдан бери средний ошондой кен байлыктан 30 тонна жыл сайын 30 тоннадан алтын чыгып кетип атат. Жыл сайын 30 тоннадан жалпы. А мамлекет көрүнгөндөн карсы алып карзыбызды үстөккө өстөк кылып атабыз. Буга ким күнөөлүү? Кыргызстан эли күнөөлүүбү? Ойлонбой өзү айткан ишин аткарбай коррупциялык схема болсо эмне үчүн денонсация кылбай центрлянын кызыкчылыгын кармап отурат? Ага да убактылуу өкмөтчө мен күнөөлүүмүнбү? Бийликте 7 жылдан бери өзү отурбадыбы? Өзү кортунду чыгарбадыбы бул коррупциялык схема экен деп? Же камакта жаткан Садыр Жапаров күнөөлүүбү? Экинчиси, Кыргызгаз. Ким Кыргызгазды сатты аэропорт менен? Мен саттымбы? Роснефтиге. Ушул бийлик сатты го. Анан кийин элдер Максим Горкийге митингге чыккандан кийин Роснефтинин башы Сечин расмий жарыялап туруп мен элиңер каршы болуп атат экен, митинг кылып атат экен албайм деп аэропортту кетип калбадыбы? А Газпромду эме Кыргызгазды Газпром 1 долларга алды. А 47 миллион карыз кимге каяка кетти? Опять Кыргызстандын эсебинен Газпром төлөйт деп койду. Ал карыз кимдики эле? Бийлик аныктады ошол 47 миллион карыз. Ошол 47 миллион карыз боюнча да уголовный иштер козголгон. Күнөөлүүлөр аныкталган, жоопко тартылган. Алар бүгүн депутат. А эмне үчүн ошолор кылган ушертти 47 миллионду Кыргызстандын эли төлөш керек экен? 47 миллион мынакей. Бүгүн Газпром мына карзыңар менен сатып алгам, ошол үчүн 1 долларга алдым, мына карзыңарды мен куткардым деп койду. Ал кимдин карзы? Карапайым эл бир күн газ төлөбөй койсо келип газын кыркып салат. Значит, элдин карзы жок. А кимдин карзы эле 47 миллион? Ага да мен күнөөлүүмүнбү? Мен айрым гана фактыларды силерге айттым. Мына ушуга окшогон нерселер толтура. Анткени 100ден ашык кылмыш козголгон. 1000ге жакын объектилерге арест салынган. Каякта ошолор? Эмне болду? 47 объект улутташтырылган. Кимге кетти? Ким алды? Эмне үчүн отчет бербейт жогорку кеңешче президент? Мен тынбай ошону үзөңгүлөшүм катары, саясий тарыхый окуяларда бир жүргөн киши катары дайым унчукпай коюуга укугум жок, 1, 2, 3 деп китеп жаздым. Мен кыргызмын деп заказной письмо менен киргиздим. Ошенткен сайын мен ага душман. Ошол эле учурда Элишкеевге окшоп капталынан киргендер анын досу. Бүгүн баардыгы ошол Бакиевдин колтугуна мурдагы Акаевчилер кандай кирсе Атамбаевдин колтугунда ошолор отурат. Ошолор менен бөлүшүп атат. Жана аксакал эштен кирсек табакташ эленго, чөнтөктөш эленго деп. Аба ошол табакташ болбой калган үчүн душман болуп атам. Табакташ болуп калгандар баары Атамбаев менен отурат. Экөө үчөө азыр президентке реальный талапкерлер. Экөө үчөө фаворит бүгүн. Алар жерди да саткан, мындай объектилерди да саткан убагында ошол бийликтер менен кошо и бүгүн ошолор президент.
Эртең Кудай каласа шайлайсыңар ошолорду. Бизден кучту сатканды, кумтар алтын кенин бергендерди, алтынды ташытып аткандарды, ич өнтөңдөгү паспортту улутум деген улутуңду алып салгандарды эртең шайлайсыңар. Кудай каласа президент кыласыңар. Анткени Атамбаев айтты ошентип. Мен жасайм. Болосуң президент, эч ким менен сүйлөшпө, отура бер, өзүм жасап берем результатты деди. И өзүм башкарам деп айтты. Ошто дагы айтты. Өзүм башкарам деди. А мен кетип атам ошого. Өзүң башкарбайсың. 7 жыл отурдуң, болду, кет деп атам. И башка идея менен кетип атам, болду. Биз качанга чейин эле президенттерди кууп жүрөбүз? Андан көрө жаңы улуттук мамлекет түзүп, улуттук идея менен шайлоого барып туруп, кайра жаралалы, кайра оңололу. Жаңы муундарды алып келели деген идея менен кетип атам. Атамбаевдин саясатын сактап калам, Атамбаевдин мындагы бизнестерин коргоп калам деп атам. Бүгүн ушул жерден Атамбаевге айтып коет элем, жаштарды алып келип атам дейт. Сенин жолуңа түшүп уже келбей жатып бир келечектүү, перспективдүү жакшыртыган жаш жигитибиз уже ооздан сага окшоп мойнун бурайын көтө баштады. Премьер министрибиз келбей жатып. Мен андайларды көргөм, мойнун бурап коем деп саясий оппоненттерине. Мына Атамбаевдин таалимин алган жаштар. Мойнун бурап эч ким мойнун бурап Акаевда мойнун бурап Бакиевде бийлигинде калган эмес. Ошондуктан мойнун бурайм, күзгө чейин баарын тазалайм дегенден көрө күзгө чейин ушу камактагыларга акыйкат өкүм чыгартам, кумтерди керек болсо мамлекетке алам, мунага окшогон карздардын кимди каз кылгандарын айттырам, мунагундай адилетсиз болуп аткан менчиктердин ээсине кайтарып берем деген көтүш керек болчу президент. Кетип атканда жакшынакай бат алып ушундай куумду куруп кеткен президент болуш керек эле. Тилекке каршы менин эски досум, эски үзөңгүлөшүм андай өзүнүн заманында кура алган жок, андай коомдо түз алган жок. И эртеңки келечекте 6 жыл өмүрүн узартып атканда бир жаңы идеяда айта алган жок. И анын мураскору боло турган Жээнбековду ушуга чейин мен президент болсом ушуну кылам деген бир эки сөзүн айта элек эле. Эки сөзүн же айтты уктуңарбы? Жок. Ошондуктан мен ойлойм, бул кылмыштын негизги козголушунун себептери биринчи бул шайлоо. Анткени бүгүнкү талапкерлердин ичинен реалдуу түрдө Атамбаевдин ушул режимине авторитардык, тоталитардык кланына каршы катып аткан биздин топ, улутчул мекенчилдердин тобу. Биздин топ улутчул мекенчилдердин идеясы. Улуттук мамлекет курабыз. Бийликтин жогорку кеңештин президенттин отчетун элдик курултайда ар жыл сайын алып турабыз. Эгерде иштей албаса элдин баасына 2 баа алып калса кетип турат деген мына ушундан коркушуп атат. Менден да корккон жок, биздин идеядан коркуп атат. Калса ушул кыргыз улуту өзүнүн элинде, өзүнүн жеринде бир башын көтөрүп жердин, мекендин, мамлекеттин ээси экенбиз деген бир маңкурттуктан чыгып кетеби деп коркушуп атат. Мына кыргыз чыгат менин ишенем. Мен чыгара албасам, биздин поколение чыгара албаса, бизден кийинки Бабанов менен Келдибектин мууну чыгара албаса, андан кийинки муун чыгарат мен ишенем. Ошон үчүн биз ошолорго жок дегенде чийир салып кетебиз. Корккону шайлоо. Бекназаров эртең биз бийликти узурпация кылып эле өзүбүз жасап мынчи тепип койсок, нааразы болгон элинде Бекназаров турат деп коркушуп атат. Бул жол бербейт деп атат. Анткени Атамбаев экөөбүз бир бирибизди жакшы билебиз. Ошо жакшы билгендер ушуну алдын ала ошого жеткирбей бир жака тыгып коеюн деген аракети болсо керек. Мен да айтып коеюн, ошол жерде тыгылып жатсам дагы Акаевди жеңгем. Сен эмне болуп калыпсың? Дальше Атамбаевдин жеке таарынычы. Экинчи себеп Атамбаевдин мага болгон жеке таарынычы. Эмне үчүн ал таарынычы? 2010-жылга чейин 7-апрелге чейин Атамбаев экөөбүз мындайча айтканда хан дос болуп жүргөнбүз. Бири бирибизге ат мингизишип, жеренчилешип, үй бүлөбүз менен катташып. Мен Атамбаев аны. Ошол дос, ошол убактагы дос Атамбаев ошол убактагы бири кала берет. Бирок 7-апрелден бери Атамбаев ал менин досум эмес, ал уже президент бүгүнкү, же болбосо ал саясатчы. Мына убактылуу өкмөт временщики деп атай баштады. Ошол убактылуу өкмөт временщиктердин ичинде 7-апрелден бери өзү временщик болуп жүрдү. 14 кишиге ал өзү временщик болуп жүрдү. Эмне үчүн? Таарынычы эмнеден? Отунбаевдин ордуна убактылуу өкмөттүн төрагасы болбой калды.
Ошодо мени ачык күнөлөдү. Сен сарылар биригип алып апишең деп ушу президент кылып бердиң, убактылуу өкмөт башчысы кылып бердиң деп. Мага көзүм айтып ушинтип тардым жүрдү. Мен ага айтып жүрдүм, май менин апишем болсо сенин РСДПК партияң го. Силер мага кейин менин нарымдан келгенче өзүңөр шайлоо алыпсыңар го деп. Мына биринчи тарынычы мына ушул. Мына ошондон башта убактылуу өкмөттөн ал бөлүнүп алып, любой ценой убактылуу өкмөттүн ичинде каршы иштеп жүрдү. Бирок калган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө рахмат. Биз мамлекетте хаоско жол берген жокпуз. Атамбаевдин канчалык ички аракетине карабай биз ага жол берген жокпуз. Бекеринен Каримов оонду айткан эмес, Иннокиясы үчүнчү күчтөрдүн колу менен болду деп. Муну али дагы тарыхчылар изилдейт, саясатчылар. Мына ошонун ичинде атажурчулар, башкалар айтып жүргөн убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү өзү да бар деп. Мен ойлойм, мына ошол убактылуу өкмөттүн каршылары да бар чындыгында. Бул келечекте баа бериле турган нерсе. Муну мен экинчи жолу айтып атам ушу менен. Бекеринен Москвадан келе калып эле ой ойт деп эле анан Үсөн Сыдыков баш болуп эле тигинин кулагына чыгарып тияка камап кой, буяка камап кой. Бекеринен коркуй ак жолду чакыра коюп туруп эле легитимдүү болуп албайлыбы, убактылуу өкмөттү жойбойлубу деген сөздөр Бекеринен болгон эмес. Ошондуктан убактылуу өкмөткө биринчи күндөн каршы иш өзүбүздүн ичибизден болгон. Экинчи тарынычы жана мен айткам. Бул баягы 2005 жылкы Бакиевдин жолуна түштү. Акаевдин мүлкүн Данияр Үсөнов, Максим Бакиевдер кандай кылып ала баштаса 2010 дагы Атамбаев так ошондой кылып өзү бардык мүлктү ошондой чечем деген ой болду. Мына ошол маселенин айынан экөөбүздүн ортосунда көп жыл стычка болду. Ошонун бирөө жана Мегаком мен башында айтып атам. Биз ага жол берген жок. Мен ошол сот прокуратура органдарынын куратары катары 3 айдын ичинде мен аларга общо жол берген жокмун эч кимизине. Мына ошондуктан алар кылмыш жасады деп айта албайм, анткени мен жол берген жокмун алардын попыткасына. Алар кылмыш жасаган жок, бирок алар аракеттеништи. Ошонун бири мынакей Мегакомду айттым, экинчиси АУБ, Азия Универсал банкы, Максим Бакиевдин МЖН группасынын тиги Гуревич Наделдердин банкы. Мына ушуну ушу киши как экономика блогунун куратору катары ушуну давай мен жакшы банк жаман банк кылып реструктуризация кылам дей баштады. Мен айттым, ай муну частный мунун частный коммерческий банктар мунун учредители. Бул арест салынып калган как Максим Бакиевдики, Наделдики катары. Муну биз азыр жакшы банк жаман банк кылып бөлө албайбыз деп мен жол берген жокмун. Бирок алар токтом токушту, мага айтпай. Токтомго визага келгенде мен Мурат Исакнага каршы чыктым. Эй, арест салынып турган банкты кантип силер бөлүп чачып бересиңер? Десе Мурат Исакнага түшүндү. Ачыны арест салынып турса биз аларды кантип мейтебиз? Тем более бирөөдү менчик банк болсо деп. Андан кийин булар кайра кайра жанын койбоду. Булар Москвага алып келген сайын Атамбаев ушуну лабиринт этти. Акыры айттым анда, хорошо. Анда АУФту мен улутташтырып берем декрет менен. Анан өзүң биле бер. Сен тарых алдында сен жооп бересиң. Ушуга макул болушту, АУФту биз улутташтырып туруп анан өткөрүп бердик. То есть мен тергөө органдарын спасать эттим. Прокурорлорду спасать эттим. Силер күнөкөр болуп калбагыла. Бул сөз алысындагы мамлекет өзү чечсин деп. Мына бүгүнкү күнгө чейин АУФтун ошол улутташтырылган Азия Универсал банкынын тагдырын эч ким билбейсиң. Анан Атамбаев анын ордуна мага кыйкырып чыкты. Сариев экөө ячейкадагы акчаларды бөлгөн деп. Ушул бирөөгө бир уголовный иште калып айтты дегенден көрө ушу 7 жыл ырдап жүргөн ыр боюнча иш козгоп койсо мен сүйүнөт элем да. А Атамбаев сөзүнө турган экен деп. Ячейканы урда деди деп Сариев экөөсүн үстүрсөн ушу боюнча иш козгоп койсо мен сал эл дагы ишенет эле Атамбаев айтып жүрбөдү эле акыр иш козгоптур да деп. Атамбаев калп айтып жүрдү. Мына ошон үчүн Сариевди премьер министрге чейин көтөрдү. Банк турдар деген кишиге. То есть биринчи күндөн 11 жылы шайлоого барган күндөн баштап баары бир жерге барганда Бекназаров банкты урдаган деп ушул учакты өзү таратты. Эмне үчүн? Себеби мен АУБту алар жанагы распилит эткенге селом менен жол берген жокмун. Каршы болдум. Анан өткөрүп бердим. Мына анда декрет менен ал мамлекеттик банк катары и жооп бересиң өзүңө деп. Жоопкерчиликти мойнуна тагып койдум. Бүгүн эгер эртеңде АУБ кайрадан карала турган болсо Атамбаев лично жооп берет. Бул бир. Экинчиси
Ошол АУКтун ичинде ячейкалардан канчалаган, 3000 деген ячейкалардан миллиондогон миллиарддаган акчалар чыгып кетти. Өткөндө да айткам, анча мынчасын. Жабык бойдон калды. А 7 апрель менен 8 апрель күнгү түн эле 150 миллион евро кеткен Нью-Йорк Сити банкына. Биз ошол үчүн арест салганбыз. Ошол жерден баары чыгып кетпесин деп. Но кийин алганда өзү чыгарды да мунун бардыгын. А биз убагында ачтырган 20 ячейкадан да 20 миллион да чыкты. Аны убактылуу өкмөттүн чечими менен Отунбаевдин колу менен коллективдүү чечкенбиз, иштеткенбиз мамлекетти сактап калыш үчүн. Мамлекетти эки бөлүнүүдөн, граждандык согуштан сакташ үчүн колдондук. И ал боюнча эл алдында дагы, бардык жерде, жогорку кеңештин алдында дагы айрыкча ата журт кыйкырып өкүрүп келди. Банкты уурдагандардын таарсыгынан илебиз деп келгендердин бардыгына отчет бердик. Генералны прокурорду жогорку кеңеште отчет берди. Аны билесиңер. Мен ага кайталанбайм. Дагы бир нерсеси. Бүгүн жана башында айтып атам. Улутташтырылган 47 объект. Вечерний Бишкектен барбы ушул жерде журналист? Вечерний Бишкек. Жок. 2010 жылы апрель айынын 20-ларында Атамбаев базар күнү мен генеральный прокурор Ибраев экөөбүз Ысык Көлдө Максим Бакиевдин, Бакиевдердин объекттердеген үйлөрдү, пансионаттарды өрттөп аткан жерине кой өрттөгөн токтотолу деп барып барсак бул киши ушул жерге Вечерний Бишкектин редакциясына журналисттерди топтоп алып мына Бектазар Ибраев экөө Бакиевдердин пансионаттарын ээлеп жүрөт деп пресс конференция берген 10 жылы. Али кече мага тиги Бабырбекбек айтып жүрөт, бизди баарыбызды чакырып алып туруп ушинтип айтты базар күнүндө. Чоң болуп чыккан Бектазар прокуратура Лавышты эмесиби, кёс казыбы бир беле дегендей кылып туруп. Мына Максимдин мээсин билип атат деп. А бүгүн ошол биз ошол убагында улутташтырган көлдөгү объектилердин, пансионаттардын тагдыры боюнча биз бирөөнүн да тагдырын чечкен жокпуз убактылуу өкмөт. Өткөрүп бердик жогорку кеңешке. Бүгүн ошолор кимдин колунда? Эмне болду? Атамбаев же азыркы бийлик отчет бердиби? Же журналисттер кызыктыңарбы? Эмне болду деп ошо 47 объект боюнча жок. Атамбаев эмнеден коркот? Эгерде шайлоого барсак ушуга окшогон ачуу чындык айтылат. Анткени шайлоочулар менен сурайт: эй Бектазаров, Сариев экөөң ячейканы урдуп алып эмнеге камалбай жүрөсүң дейт. Анан мен айтам да, наоборот премьер министр болбодукпу деп эмнеге камалат элек деп. Эй Бектазаров, эми үчүн 51% албай койдуң деп менден сурайт да. Мен айтам да, биз сотко өткөрүп бердик, аны сот чече турган нерсе. Мен 10 жылдан баштап иште жокмун, бекерчимин. А соттун прокурор бүгүн ким? Атамбаев. Ошондон сурабайсыңарбы? Ошонун кадыры, ошонун мураскору Жээнбектен сурабайсыңарбы деп айтам да. Мына ушуга окшогон ачуу чындыктан коркуп ушулар айтылбасын деп кылмыш козготуп атат. Мен көп башка сөздү улантпайын. Акырында эки кайрылуум бар. Бирөө Атамбаевга тарыхый оор күндөрү чогу жүргөн саясий үзөңгүлөшүм катары, эски досум катары мен сага жакшылык каалайт элем. Кетериңде канды эңсебе. Кетериңде мен булардын баарын түгөтүп кетем деп максат кылба. Тескерисинче мен сага кеңеш берет элем. Ушу 32 адамды жасалма токулган иштер менен каматып койдум деп өкүнсө болот эле. Мен башкасын айтпайын, бир нерсени ыгы келип калды айтып берейин. Эрнис Карыбеков деген 20 жыл алып жатат. А билесиңерби, мен ал иш боюнча адвокатмын. Ал жабык каралып атат. Журналисттер ошон үчүн билбейсиңер. Эрнис Карыбеков, мен үстүртөн айтайын, анткени менде расписка көргөм, бирок укугум бар үстүртөн. Россия Өзбекстандын ишпиону деп камалган, билесиңер да. А ишпиондугу эмне кылган? Ал макала жазган. Камбар атаны Өзбекстан менен макулдашуусуз курууга болбойт деп. А кеч өзү эмне болду? Кол койду Кумурсаев экөө.
Бүгүн Карыбекова 20 жыл эмес, ага орден берип чыгарыш керек да, сен ушундай көзүң ачык экен, мур деле айттың эле деп. Интересно. Как это так? Вот ошол бир жанагы мамлекеттик чоң ишпион дегендин, болгон ишпиондук ошол статья жазып койгон. Өзбекстан менен макулдашмайынча Нарынга камбарата бир экини кырууга болбойт деп. Анан бул ишпион Өзбекстандын кызыкчылыгын коргоп атат. Биз эгемендүү мамлекет, эмне үчүн кура албайбыз деди. А кана курганы? Кол коюп атпайбы? Вот Карыбекова мен ойлойм, немедленно алып чыгып, ага Манас орденин бериш керек. Ушул жолду көрсөткөнүңө деп, акылдуу экенсиң деп. Экинчи, ошо жана Атамбаевге кайрылып атканда айтып аткан ун картоо. Айтты урматтуу журналисттер, ун картоодо чечтик деп айттыбы? Былтыр ушул убактар 31 августта эмне болуп атат эле ун картоодо? Ушул убакта Казакстандын войскасы отурбайт беле? Мен обращение кылбадымбы эле видеодон? Эй, колуңан келбесе мен элди кошун кууп барып тазалайын, биздин жерди басып алды. Өзбекстан басып алды деп. Тазалайлы деп. Бүгүн ун картоодо эмне үчүн кеч айткан жок? Кыргызстандыкка калды же Россияга калды деп. Да, бир журналист суроо берсе, мен сыйлаган Курбанбай Искендаров деген биз койгонбуз Аламанаттын ордуна. Анын мен профессионалдыгына эч кандай шек келтирбейм. Ал айтып койду, бул жашыруун деп. Эмнеси жашыруун? Сарыевдин протоколу былтыр эле чыкпады беле Өзбекстандын аймагынан инстанцияларды чыгарып кетели деген. Жай менен инстанцияларды чыгарып тазалап койбодубу? Кудай берсин, ошол Искендаров айткандай жашыруун барып барган өзүбүзгө калсын. Жалал Абаддын представители айтыптыр, ун картоо биздики деп. Ун картоо кылымдардан бери, илгертен бери биздики экенин жеңи жоктун ыры бар ун картоо жөнүндө. Жеңи жок акындын. Ало, өткөн кылымдын акыны го. Али Өзбекстан, Кыргызстан түзүлдү элегиндеги акын. Мына ошол ун картоодо айткан бул кыргыздын жери экенин. Чокусунда олпоктой булуту бар деп ушундай сонун жазган. Мен баардын азыр эсимде жок. Анын төмөн жагында Заркенттердин баардыгы кыргыздык экенден бери ыр кылып айткан. Жеңи жок. Мына бүгүн Искендеровдун бир нерсесине мен ушул жерде кечээки Мырзаев келгенде ыраазы болдум. Ал айтты, мурдагы подходко принциптерге таянбай фактически колдонуп аткан, пайдаланып аткан принцип боюнча чек араны чечтик дегени мага жакты. Биз ошол Исмаил Исаковичке көз, үзөн кууштан бери кыйкырып келатпайбызбы? Бая Кыргызстанды признавать эткенде Кытай, Казакстан, Өзбекстан бизди тааныган ушул территориялар менен тааныйбыз деген. Дальше успор ошол боюнча кетиш керек. 30-60-жылкы карталар менен эмес. Мына Искендеров кечээ ошону айтты. Мына ушу биз менен жүргөн адам мына ушуга дабис этиптир. Биз ошол факты менен ким пайдаланса ушу менен кетип атабыз дегенди айтты. Бул мени сүйүндүрөт. Бирок сүйүндүрбөгөн 15% эмне деген нерселер калды? Акаевда 96-жылы исторический чечим алдык Кыргыз Кытай чек арасы боюнча. Биз уттук деген. Анан демаркация менен делимитация казактар кагыла баштаганда эмне болуп чыкты? Жалаң кыргыздар утулбады бул жерден. Же болбосо казак кыргыз чек арасында 1700 жок, даже 6000 канча гектар биз уттук, 1000 канча Казакстанга кетти деди. Кечээ күндө бирөө ушинтип айтып атат. 476га Кыргызстан мы взяли, 2241га өзбекке отдали. Оп окшош, баягы Казакстан менен Кыргызстандагы сценарийге окшош да, эртең эми казык кагылганда көрөбүз. Өзбекстандын кайсы жери бизге өткөнүн. Казакстандан ошо 6000 канча деген гектардын өткөнүн көрө алган жокпуз го. Жок дегенде токмоктун жанында 12 гектар жерибизди айлампа жолубузду алар алып койду го. Каерден биз алдык Казакстан жерин? Кимиң айта аласың? Кайсы жерди алдык деп? Мына ошондой болбосун. Билайым, мен ошону каалабайт элем. Эртең ун картоодун берагынан, кербендин чекесинен казык кагылып калышын. Мен ошону каалабайм. Бирок мен сезип турам ошондой болоруна. Илайым, мен жаңылайын. Эгер ошондой болуп кала турган болсо, мен көп айта турган нерселерим бар. Эми үчүн дегенде Атамбаев акыркы попытка кылганда 2015-жылы ун картоо боюнча Генеральный прокуратурага кайрылды, Бекназаровго иш козгогула деп. Сарыев экөө. Өкмөттүн документин фальсификация кылып койгон үчүн деп.
Атамбаев бүгүн эле иш козготкон аракет кылган жок мага, урматтуу журналисттер. 11-11 жылдан бери ушул убакка чейин бул 6-жолку жол аракети. Биринчи жылкысы 10 миллион боюнча иш козготом деп аракет кылган, билесиңер. 12-нчи жылы 4 революционер чыгып алып Бектазаров ак үйдөн 10 миллионду алып кетип калган жеп койгон деп. Анан анын 5 миллионун Сооронбай Жээнбеков, 5 миллионун Бектур Асанов алганын далилденгенден кийин гезиттерге документи чыккандан кийин ушул Сооронбай Жээнбеков жактыгында ошол 5 миллионду Исаковдан алдым эле деп Исмаил Исаков парламентте жалдыраса да айтпай койду го. Распискада турса да. Эй Асылбек, айтып койчу, агаңа бердик эле десе да айтпай койду. А Бектур айтты да алганбыз деп. Биз болгону жеткирип бергенбиз. Бул эрк. Экинчиси, ошо ячейкадан чыккан акчаларды жеп койгон деп да попытка кылды. Ну аны журналисттер ким прокуратура кандай тег эле айырды, мен тиешем жок экен. Болгон тиешем Сариевке чалганым. Эй, ал акчаны мынтип криштеги эле, ана мынтип бөлгүлө, ошол телефонду разговор үчүн кылмыш иш козгойбуз деди. Мына ячейканы бөлүп алган Сариев экөө деген болгон ошол сүйлөшүү. А кана бүгүн ошол кимдер алыптыр? Сариев кече Текебаевдин ишинде дагы бир жолу ошону берди протоколу. Мына мындай болуп акча мына жака мына жакка иштетилген деп. А эл арасында ушул убакка чейин ачык айтып Атамбаев кечирим сурап кой элек, ошону мен калп айтыпмын, билбей калыппын, ошол убакта мен бекинип же болбосо бир нерсе болуп талаада жүргөн экен, көрбөй калыппын деп. Жок. Үчүнчүсү дагы билесиңер, акыры жараганда 13-нчү жылы өзүм кайрылдым Салянова. Ай ушул президент баш болуп телевизордон көрүнгөн жерде Бектазаров коррупционер деп атат. Айланайын иш козгочу, мени камачы деп официально таттатып туруп бердим. Бир айдан кийин жооп алдым, иш козгонго негиз жок. Аргам кеткенде кылган иш ушул. Бул мегакомдогу бул да айтып коеюн. И анан Бектур Асанов бир жолу даже өлтүрүүгө аракет кылды. Аны билесиңер, Бектур Асанов айтканында и Садыр Жапаровдун китебинде да жүрөт. Бектур Асанов чакырып алды, давай ушуну көттү, өлтүрүп койбойлу да жаныш Бакиевке шылтап койбойлу деп. Бектур анан мен каршы болдум, болбойт андай деп айтып жүрбөйбү? Мына менин досумдун кылган иши. Эми калпычылык боюнча да кээде урматтуу президент, Куран Каримде дагы мусулманбыз баарыбыз, кээде мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, кээде досчулуктун кызыкчылыгы үчүн, кээде элдин жердин кызыкчылыгы үчүн айрым учурда калп айтса Кудай аны күнөөлөбөйт. Мен дубагында сени керек болсо, сенин кызыкчылыгы үчүн, досумдун кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн арака тоюп ууланып алганда муну окутуп уулап койду деп калп айткан. Эсиңен чыгып кеттиби? Буда калп. Мен уулантты деп айттым, бирок окутуп уулантты деди. Бул дагы калпычылык болбойт, бул досчулук болот. Бир бирибизден ошондойду бекитип элге уят болбойлу, кыргыздар дүйнө жүзүнө уят болбойлу деген нерседен болот калп айтылат кээде. Акыркы кайрылуум элге, шайлоочуларга, аксылыктарга айрыкча бул бийликтен ар нерсени күтсө болот. Мен бирок бул бийликтин жанагы жазаларынан коркпойм. Менин коркконум дагы бир жолу урматтуу туугандарым, урматтуу мени жактоочулар, дагы бир жолу каныңар төгүлүп калбасын. Эгерде мени камаса, мага жаманчылык кылса, бул бийликке, бул арам бийликке өчөшүп митингге чыкпагыла, пикет кылбагыла, жолду тоспогула. Булар башка жол менен жазаланат. Кудайга койдук. Мен дагы суранам, эч ким эч кандай митингге же болбосо кабатыр болгонго мен силерди чакырбайм. Жетет биздин трагедия 2002 жылкы, жетишет бизге. Эгер бийлик акыл болсо ошого жол бербеш керек. Эгер акыл болбосо өзүнүн шөрү өзүнө. Спасибо. Азимбек Анаркулович, перейдем к вопросам, да? Спасибо большое. Я приняла заявки, я видела, прошу вас, Манара. Как вы считаете, необходимость есть очень... Но лучше давай вопросом. Вопрос-ответ. Пожалуйста, Анара, прошу вас. Я, к сожалению, не совсем поняла. Үйрөнүш керек, кызым. Мамлекеттик тилди үйрөнүш керек. Кыргызстан мамлекет, суверендүү. А мамлекеттин өзүнүн тили бар. Ну мен силер бергиле, мен кыргызча жооп берем, которуп алгыла силердин ишиңер. Силердин ишиңер.
Мен өзүмдү мамлекет өз элетинде көрөм. Азимбек Анатольевич, вы на русском языке спокойно ответьте на вопрос Анары. Она в целом все поняла, так же, как и я. Если надо, я переведу. Прошу вас. Анара, кечирип кой, сен түшүнбөдүм дегениңе кыргыз болуп туруп, түшүнбөдүм дегениңе кичине кызуланып кеттим. Кечирип кой, эгер. Если нужно, пожалуйста, продублируй. Пожалуйста. Эгер кыргыздар ушинтип турсака, башкылут эмне болот бизге? Прошу вас. Эмне дейт бизди башкылуттар? Ваш вопрос, Анара. Я попрошу вас больше. Я хотела бы, чтобы Азимбек Анатольевич прокомментировал факт возбуждения в отношении него уголовного дела в контексте сложившихся общественно-политических реалий. Потому что, как пояснили в ГКНБ, получается, пленка, вот, запись разговора признана без монтажа, без каких-то вмешательств, поэтому признана Эми Анара, экспертизаны эмес, сот не только экспертиза, и решение суда, даже приговора этот власть, какой хотят, такой вынесет. Это не удивляйтесь, во-первых. Во-вторых, я еще раз заявляю, который я тащим разговаривал, который вам показывали, это монтаж. Это монтаж, да, еще. Потому что, почему я акцентирую, это монтаж. Может, был разговор, но это монтаж. То есть разговор был? Может, пусть доказывает, но это монтаж. Никогда я тащим один-один, последние два года один-один не разговаривал. Никогда. Пусть тащим, если докажет, нет, такого не, мы и разговаривали. Ну, тогда еще дальше посмотрим. Ну, я говорю, это монтаж. А что касается Рыкнова, это разговор между Рыкновой и со мной. А это разговор, я на кыргызском говорю, это я уже писал. Найдете вы там в трех книгах. Все есть там. Там секретного ничего нету. Я там говорю, надо было, если возбуждать по коррупции, надо было, почему не рассматривается в течение 7 лет. С этого надо начать. Кто? Я там говорил, это Солянин обязательно, Байболов, генеральный прокурор. Они должны были это заставить судам, что рассматривали это в срок. Вот который Османалий пишет, срок 2 месяца. А что, рассмотрение уголовное, тоже в течение месяца, не 7 лет. А кто-то заинтересован, вот коррупция, ну вот и здесь. Об этом я Атамбаеву в 2012 году писал. Там секрета ничего нету. Я тот раз говорил, да, у меня основания 100% и выигрыш тоже 100%, но когда я сидел, сколько лет? Прошел уже, 15 лет назад я сидел и в Ивесе Джалабаде, мне, если честно говоря, мне защитили.